Ассалому алейкум, достор. Камера иштеп атам. Америка KGге келгенбиз, Америка KGге. Карабайт адам, карасаң. Ассалому алейкум, эй. Бунун любой жерден локациясын таба алабыз да, каерде жүргөнүнчү. Салам алейкум. Алейкум ассалам, туугандар, Сен келгиле. Эмне, Life 360та барсың да, сен спокойно эле таба аласың, жигит. Кандайсың, жакшысыңбы? Ден соолуктар жакшы? Жакшыбы? Жакшы, брат. Менин подписчиктерим сени сурап турат анча мынча, сени тартып коелук. Болду, брат. Менин 10 000 подписчигим деп коеюн. Нормально да, 10 000 дагы. Биз Кандай үчүн эмеди? Азыр Бир эметкенбиз. Комнат го. Жага бут чечсе болобу? Конечно, мен азыр шиппинг Бисмилля. толтуруп коеюн. Келгиле. Киргиле. Киргиле. Эмне кылдасың, Меди? Документтерди толтуруп атам. Что за документ? Шиппинг документ, аркы берки мына көргөзүп коеюн, туугандар. Ана. Мынакей. Бул logbook деген нерсе бул. Мына ушу logbook менен иштейбиз. Мен азыр келдим. Мына статусум эме деп турат да. Мынтип басасың, драйв болуп калат айдаганда, sleeper уктаганда, off duty мындай эми иштебей атканда. Меники азыр данный время on dutyде турат. Анан бунун мындай документтери бар. Мынтип карап коюш керек. Могулар кызыл болбош керек. Бирөөсү мына жашыл болуп турат. Бирөөсү да кызыл болбош керек. Мен азыр моуну толтуруп аттым. Шиппинг документ, трейлер номери и могу алып бараткан груздуку мына кагазында турат мына. Мынакей. Сурап калса, мына 181 60 деген жүктү алып баратам деген. Бул коддорго көрсөтөсүң да, туурабы? Сурап калса. Logbook мына убакыт сааты менен. Айдаш. Кандайсыңар, келгиле, туугандар. Биз азыр ушу данный время уикендте го, выходнойдон чыгып, 2 күн үйдө эс алып, Американец. Эрте келгенбиз. Ошо азыр тамактарды мына келинчегим сонун кылып дайындап берди, буюрса. Ох, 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 ох. Ал чимча, салат. Пай, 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 пай болуп тур го. Бул менин холодильнигим. Мынтип ачабыз да, холодильникке салабыз. Допустим, нандарды холодильникке, морозильникке салып койгон жакшы. Кандай менен, жапканданбы? Жапкандан. Мына көргөзөйүн, мынакей. Келинчегиң болсо да жакшы экен да. Андай сонун кылып буларды эме салып койсоң, морозильникке сонун болуп тура берет. Эми ол тургуң келбейт го диваныңан, а? Сонун бекен? Уктай бересиң го, а, жатып алып эле. Сонун да. Жаныңа мен чыгып калсам, кантесиң? Сиденье алып коюпсуң. Сиденье тагабыз да, брат, ал проблема деле эмес. Мен стажировка качан баштайсың? Бунун ичи бир аз кирде калыптыр азыр. Так, кана мен эмем таппай атам. Салфетка жок бекен, брат, мунун аркасында? Кана? А, мына отуруп алып. Бир аз тазалап коеюн да. Ушинтип тамактарды салыштырмай, туугандар, жумуш баштайбыз. Домашний тамактар. И буну мен өчүрүп таштадым эле го, эмне жерден күйгүзөбүз холодильникти. Болду, иштедим. Могу полкаң көтөрөбү адам? Экинчи адам расчет болгон да могу. Конечно. Нормально. Укмуш көтөрөт ал. 100 килограмм, 150 килограмм. Ооба. Мен го 70. 100 килограмм, 150 килограммды айта албайм, бирок 100 килограмм көтөрсө керек эми. Ал нормальный рассчитанный го дейм, скорее всего. Капитандын кораблинин рулуна отурайлыкчы, бисмилля деп туруп. Ана сага, а мына кечеги машина, американецтердин жаңылыгына чыгып кеткен машина ушул. Анын водители мына. Ассалам алейкум, дагы бир жолу барыңарбы? Салабыз, тамактарды салыштырабыз, эң устуна төгүлбөй тургандарды. Микроволновкалар бар экен. Эң астына төгүлө тургандарды, мындай суусу барларды желательно. Ресторанда иштеп калган окшойсуң сен, товарный соседствону билесиңби? Рыба, мясо деп отдельно, отдельно. Карагылачы, майда. Гёдзу го бул, э? Майда. Японский. Манты. Же майда манты дейби буну, э? Майда манты ушинтип экен. Бул да ошондой. Гёдзу с курицей, гёдзу с грибами, шиитаке деп коюшат го японский ресторанда. Эме, эмне эле? Супчик. Супчик. Келинчегим укмуш жасап берет мына тамактарды. Холодильник канчага жетет ушул? Бул бризол деген тамак. Охо, көрсөтчү бирөөсүн ачып. Даяр бол, бул чыкканбы? Мына. Опо. Ушуну даярдап алабыз үйдөн. Сен эмнеге ресторанга барбайт десе көрсө. Вообще кереги жок го Үйүңдө ресторан. шеф повар бар экен да, ресторан. Мына бул кашан. Кашанды койчу эле. Мына. Куурулган манты беле же пирожки беле? Кашан деп коет экен. Мындай. Сонун. Курулган манты. Сен мында рульда кетип атып эле холодильниктин нарак ачып туруп жей бересиңби же колуң жетпейби? Меники? Эшигин нарак ача турган кылып коюшуң керек экен да. Жок, антсем өтө эле эметип кетем. Тамашалаш. Семирип кетсем керек. Кеп иштейсиң баарын. Мындай кылайын. Ушинтип салыштырмай, азыр буюрса жолго чыгабыз. Батпайт го могулар. Полочкаларды өзгөртүш керек. Мындай болуп атат. Мынтип сылыштырып койсо болот экен. Бизде ушундай, брат, өзүңөрдө кандай жаңылыктар? Биз баягы эле баягы. Баягы эле баягы койчуман таяк. Жай намазы бар экен Медердин. Америка кейжинин жай намазы бар. Тебетикасы бар. Беш мал намаз бекем жигит. Мынакей баардыгы өтүп кетти, еще толтура место бар. Микроволновкада да бирдеме бар окшойт. Бар бекен а микроволновкада? Ошо унутуп коюптурмун өткөн. Баттыбы ушунун баары? Эмес сага. Холодильникке полный батып кетет. Все, ушинтип кете берет. Могу жерде бир адам жөн эле жатат да. Үстүнө. Отурсаң тургуң келбейт экен, жатсаң уктайт экенсиң да, спокойно. Сонун, туугандар. Тракка чыккыла. Өзүңөр ушинтип ыңгайлуу кылып жарата аласыңар. Намаз окуганда удобно э бир да. Намаз окуганда туруп алып окуйсуң. Бул жерге мындай турник жасап коеюн деп атам да. Ага, убакыт болбой атат буюрса. Үйдө турникти алып келип коюп алдык. Эң сонун нерсени унутуп коюп турмун да, ошо келинчегим монтип мага жармаларды дайындап коюптур. Койчу, ё-моё. Мына жарма. Берчи бирин. Алычы, брат. Жок. Экспорт. Ну, холодильниктин эмеси жакшы болбойт а чё-то. Стойка коюп койгонсуң, тормозок. Ачылып кетет. Эшиги жабылбай атат канча. Бүт кирип кетет. Чоң холодильник жакшы. Ушундай, туугандар. Чечинебиз да. Ишти баштайбыз. Биз биякта салыштыргынча, мына өзүңөр менен да Салимди да бир тааныштырып коеюн. Ке, брат, өзүң жөнүндө бир айтып бер. Ассалому алейкум. Мени тааныбагандар. Менин атым Салим. Чикагонун кипиши деп коем. Ар ким ар дегенде жаза берет. Тынч. Орозоңор кабыл болсун, картман орозоңор. Мына, туугандар. Ошинтип Салим брат экөөбүз. Салим брат мени үйгө жеткирип кел, эми үйдөн эме жеткирип келди, трак стопко. Азыр жолго Мощный чыгабыз. экен, э? Сем Экспресстин директору берген да муну. Да? Мирлан брат берген. Кызыл өрүк. Могулар Кызыл. эме болуп калат экен. Жуугам да жаңы алгандачы. Ама терезеден суу кирип, мына үстүңкүсүнөнчү. Ачык калып калды беле? Ачык калып калды. Что биягы, что биягы. Скотчтоп коюш керекпи, эмне эле түшүнбөдүм. Ушундай, туугандар. Все, баарыңарга ассалам алейкум. Мына Салимдин кара кашкасын бир көргөзүп коеюн. Карачы, чек жейип турат. Чикаго ньюсунда жүргөн деп кой. Барыңарга ийгилик. Салам алейкум. Мүдүрүлгүлө бирок. Жыгылбагыла, сынбагыла только.